Кутмандуу күнүңүздөр менен. Биз баарыбыз эле бай жашаганды каалайбыз. Сиз дагы бай болууну кааласаңыз, анда азыраак убактыңызды бизге бөлүңүз дагы лайк басып коюңуз. Эмесе биз сиздерге бай жашоонун жолдорун айтып беребиз. Бир күнү жокчулуктан тачап жүдөгөн бир кедей көптү көргөн таанышман картка келип жолугуп, мындай дейт. Айтыңызчы, мен эмнеге ушундай кедей болуп туулдум экен деп налый. Таанышман аны карап туруп, себеби сен адамдарга жомарттык танытпайсың. Өтө сараңсың деп жооп берет. Бул жоопко таң калган кедей, колумда бере турган эч нерсем жок болсо, тапканым өзүмдөн ашпаса, кандай жомарттык танытам деди. Анда карыя, негизи сенин адамдарга жакшылык жасоого 5 мүмкүнчүлүгүң бар. Ошол мүмкүнчүлүктөрдү ойготуп, жүзөгө ашырганыңда мындай дебес элең деди. Анда таң калган кедей, бул кандай мүмкүнчүлүктөр экендигин сурады. Анда данышман мындай дейт. Биринчиден өзгөлөргө жылмайып кара. Күлүп жүр. Алла каласа, ушул аркылуу да садака жасап, сооп алууга мүмкүнчүлүк берет. Экинчиден, айланаңа мээрим менен кара. Алар сенин көзүңдөн жалаң жашылыктар менен мээримдүүлүктү көрө турган болсун. Үчүнчүдөн, сен сакой эмессиң, сүлөй аласың. Эмесе адамдардан жакшы сөзүңдү аяба. Төртүнчүдөн, жүрөгүң токтоосуз согуп турат. Эмесе чын ыкласың менен, жан дилиң менен берилип туруп башкаларга жакшылык тиле. Алардын өмүрүнүн берекелүү болсун. Турмуштары жакшы болушу үчүн дуа кыл. 5-ден, буту колуң соо, ден соолугуңду пайдаланып, калкыңа пайдалуу иштерди жаса. Чын дилиңден көмөктөш деген экен. Карттын бул сөздөрүн кедей катуу ойлонту. Ооба, адамдарды бай кылган дүйнө мүлк менен акчасы эмес. Кардай аппак пейили менен адал аппак көңүлү деген экен. Демек биз бай болушубуз бардыгы өзүбүздүн кол мүнөзүбүзгө гана жараша болот экен. Анда эмесе кайрадан көрүшкөнчө аман болуңуздар. Биз сиздерден эң сонун комментарийлерди күтөбүз. Ал эми бул маалымат болсо интернет булактарынан алынды.